Бул төрөттүйүнүн поросуна киргенде эле коррупция менен иш башталып атат. Урматтуу охрана, биз берген 20 сомду берип коюңуз кайра. Сиз эмне акча алдыңызбы? Өзү берип, мен алып бербегенмин. Акча кайка түшөт бул? Бул жактан чогулган акча. Бул жактан эч жака түшпөйт. Ал кындай сантаркалар эм 100 сомго чыгат экен, тамакта ал обед малына кеп калсаң. Бул эжем 100 сом деп коюңуз. Мен көңүлүңүздөн чыгарып берим деп өзүң айттым а? Көңүлүңдөн чыгарып. Көңүлүңдөн чыгарган эмне басып берип коюңуз? Сиздер эмнеге тартасыздар? Как имеете право мен тартпаңасыздар? Апаң үчүн айттык, кызым ырас эне ушуп турун аяка киргизип алыпчы. Я айтам да мен дедим, эч ким айтпаган үчүн ушинтип берип жүрөт. Булар чылдыйбай, буларды вообще көтөрбөш керек айлыктарынчы. Эже алмайм. Мен сага 500 акча мага бер дедим мен. Сиздер балам деп турсаңыздар, анан тиги медсестраларга анда кудай берип калат анда. Мен сен сурооңо мына акчаны жөпүргөн акым жок. Жок, сиз айтып коюңузду эже. Мындайды майда чүтө алабыз. Мамлекет бербейбиз силерге. Мамлекет эми расходтор майда чүтөрүбүзгө эмне кылабыз? Эмне кыласыздар? Иштетебиз. Дайстар акча алып коюп. Камеранын көзүнчө, кыргыз элинин көзүнчө айтып коюңуздарчы. Мындан кийин акча алынабы буякта? Алынбайт. Кес айтасызбы? Кес айтам. Алынбайт. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош шаардык төрөтүйүнө келдик. Бул жерге чү деп мындай бисмилла деп келгенде эле могу жерде эч кандай көрүп атасыздар, бул мамлекеттик оорукана төрөт үйү. Бул жерде медициналык кызматтардын баары акысыз деп мыйзамда так жазылган. Мына ошол нерсе кире беришинде жок. Анан муну биздин көп жарандарыбыз мисалы үчүн мыйзамды билбейт, анан ал нерсеге кызыкпай жүргөн жарандар бул жакты кадимки эле ушул жеке менчик ооруканалардай эле көрүп чөнтөгүнөн бир топ акча берип сарптаганга да дуушар болуп жүргөн жагдайлар бар. Эмне берип коюш папа? Канча болду сүйүнчү пул? Канча бердиңиз сүйүнчү пул? 2000. 2000? Кимге бердиңиз? 4 адам бөлүп алат экен да ушулерге. Медсестраларгабы? Врачына, медсестра, таза. Сиз аз берип койгон жоксузбу? Эмнеге аласыз? Ошондо арманы эле. Пенсионер болсоңуз болот да, чынбы? Ыраазы болсун да деп койбойсуз. Ыраазы болду. Ыраазы болду. Врачка канча бердиңиз? Билбейм, чагыл 2000 бердим, берип алыңыздар деп. Майыл эми ушунчалык карап атат, рахмат ушуларга эми эле. Билесизби, бул жакта эч кандай акча бергенге болбойт, бул жак баары бекер экен дейм. Каякта келгенде эле соспонтуна паланна деп алтат, азыраак майына деп 300 алышты го. Майлы неберем үчүн майлы да. Небере үчүн бересиз да? Беребиз да, чындай ушу бала деп жүрөбүз да. Ушу жакшы чыгган жигиттерден болсун, элдин кереңине ушу төрөлгөндөн баштап коррупция менен төрөлүп атса анан кудай сактасын, эми коррупционер болбосун балдарыбыз. Аз берсем урушту болор э, оокатты алып чыкпай койдум, эмнесине айтасың сен? Тамак. Тамагым аябай койдум, кече азыраак берсем анан кийин эптеп неме. Кече сантаркасы бар экен, бир былчыйган эже аябай койду оокатын. Качан пулдап келесиз анан алам деди. Ким деген экен аты? Билбейм, былчыйган кыргыз эже экен да, тамак бир саат турду. Алып чыкпай коет турбайбы эме кылганда? Акча бербесең алып чыкпайт экен. Көлөкөдө туралы кичине апа. Анан бекер неме ал кындай сантаркалар эм 100 сомго чыгат экен тамакта, ал обед малына кеп калсаң, сан кеп калсаң. Ишим бар, пол жуутам деле айнанай, мына тамак муздап калат десем анан кийин алып чыкты 100 сом берсем жөн эле, ишине эм эле ташап чыгыш. Алып чыгып койгон да? Алып чыгып койгон эм сантаркалар эм 100 сомдон иштейт. Бай болуп кетет экен го булар бат эле анда. Канча болду сүйүнч пул? Сүйүнч пул эм болду да. А эмечи? Жана мындайбы эмелерге турганга, учетко, анализге деп канча акча кетти? 10 миңдей болуп кетип калды окшойт. Жалпыбы э? Буягына канча камдап атасыз азыр эми? Буягына билбейбиз эми, канча караштырабыз. Кандай болсо деп ойлойсуз? Негизи бекер эле болсо деп ойлойсузбу мындай? Эми кичине болсо дагы кудайга шүгүр эле болот ушул жагына. Ыраазы болуп эле берип атасыз? Ыраазы болуп. Кыйынчылык жок? Жок. Канча эме кылдыңыз эже сиз? Сизден канча кетти акча? Мага 5000 кетти да. Эмне болуп кетти? Башталды, кантип башталды? Кантип башталды? Ошол турду келди, рот залда жүрдү, ошо эме сүйүнч пулуна берди. Канча?
Oşo özürsün aytken sen aslında verdik de oşo. Kança primerini mi? Açık. Oşo men eseptesim oşo bardak ne esepte 5000 ne o 5000 ne gitti de hem buradan çıkışı var değil mi? Çıkışına kança primerini getirdik? Bilmiyorum hem yalnızım iki bilmekte. Ha özleri açık sorayım mı? Sizler razı olup kristerim? Çok özleri razı olup veririz. Biz de kedi öz sözde özlerini yapıp kalışırız. Sırak kalışırız. Çakırdı gelin mi? Çakırdınız. Sizler bilirsiniz. Yaktan mısınız? Biz Freud'u yapalım. Sözüm yok. Allah Allah. Kamera görmez. Kaysa televizyon. Televizyon neymiş? Biz kitap geldik canımın. Ah şunu etsin. Bala çıkaralım. Gir gir abi. Kimdi bala çıkarsın? Bala çıkaralım. Bala. Ha iki üç tane mi? Hı. Ha? Şunu etsin. Aha dur. Belki taşta koyayım diye. Lan gel. Sağ ol çıkın. Özür dilerim. Sağ ol. Nece kandayız? Allah kandaysın. Acem aldım yoldaşısın da. Ova. Hey hey. Bakma atacı. Çık. Bugün seminarga gittim öyle. Nece oşol kança emek alasız da koyayım. Kanday? Kança. Kança emek alıp koyayım da koyayım. Благодарность. Ой, благодарность кылдыңар болкам. Силер разы болсоңор болду кам. Көңүлүңөрдө болсо разылыгыңарды билдирип койгула. Анан мен разымын. Мен силерден требовать эте элем кам. Өмүрлөрүн берсин, ден соолуктарын берсин. Сүрөттөрүн жөнөттүр WhatsApp'тан. Мен дагы сүйүнүп мен неберелерим деп турайын деп кече айткам Айжамалга. Анан кече мен операцияда болуп калдым. Чыгарган мезгилдечи. Ошо айтып атышты кечеи. Ооба, ошого чыгалдым. Тарынып чыккай койгон жокмун, операцияда элем кам. Биз ошого жаратпайбыз сизге, тарынып калды же чыкпайды деп анан. Кичине мындай эме кылып коюлуп жатканбыз эстелик. Эми болобу мындай? Нере койчун эми? $100 таштап коеюн деп коеюн. Билбейм кам, өзүң карап көр, мен бир нерсе деп айта албайм кам. Хорошо. Макул. Салам айтып кой. Негизи эмени сурап коеюн дегем, эже мен журналистмин да, неге сиз ал эмелерден алдыңыз? Ошол үч балалуу болгон үй бүлөдөн. Кимден алдым? Жанагы ыраазычылык. Үч балалуу болуп атса өзүң айтыпбайсыңбы? Мен алардан бир сом сураган жокмун. Өзү ыраазы болуп, эже балдарым, мен буларды 4 айлык кезинен бери наблюденияда менде турат да. Ар айда келип көрүнүп, акыбалын текшерип. Негизи бул жакта бесплатный деп акысыз деп бул мамлекеттик ооруканада анан бул жерде сиз мындай ачык эле айтып мындай намек берип аткандыгыңыз туура эмес болуп калат го бир аз. Мен эч кимге эч кандай намек бербейм. Азыр сиз разы болуп сүйүнчү бере турган болсо разы болуп мен алып коюшум мүмкүн. Жок, негизи разы болуп деген мыйзамда барбы? Разы болуп бериш керек деп. Эмне мыйзамда барбы? Разы болуп бериш керек депчи. Сүйүнчү берүү илгертен калган салт кыргыздын. Ошо үч эмге сиз канча алдыңыз эле сүйүнчү? Азыр бир мүнөт туруп турсаңыз эле. Бер бесиңер телефонду. Ал азыркы эже. Эже. Жооп берип коюңуз да эми ёо. Эмне менен телефон менен кечке беттас мен чалып мамилем демечим керек да? Уже полча занимается. Негизи эми бул жакта кайсы жерде көрсөтүлүп турат? Сиздер мыйзам боюнча эч бир жерден акча алганга мыйзам жок. Кимден акча алыптыр? Сүйүнчү пул дагы эч нерсе албашы керек бул жакта. Сүйүнчү пул адам көңүлүнөн чыгарса берилет. Сиз сүйлөшүп таппай албайсыз. Жаркын айтыңызсыз турбайбы э? Коморо. А главврач кайсы жериңиз? Биринчи администрациядан уруксат сурап, анан кийин съемка кылбайсыңар. Эмне вопрос боюнча келдиңер? Жакына эже мындай. Бизде конституция уруксат берет. Бул мамлекеттик мекеме, мамлекеттик мекемеден колдоосуз маалымат алганга бизге мыйзам жол берет да. Анан бул биринчиден, экинчиден биз бул жакта ошол төрөп аткан биздин бойкот келин кыздарыбыз даттанышты.
Бул жакта ушул Осогодон баштап төрөп чыкканга чейин очойгон акча алабыз. Алды 17-20 миңге чейин акчабыз кетет деп атат да. Кайсыл нерселерге акча кетет буякта? Программа госгарантияда мамлекеттик кепилдик программасында төрөгөн аялдарга бардыгы бекер деп жазылган. Негизи мындай ушул мамлекеттик камсыздандыруу жөнүндө мыйзамда таптакыр тыюу салынган бул жакта. Боюнда бар аял акысыз бардык, мисалы акысыз. Боюнда бар аял акысыз, айлык алынат деп биз мамлекеттик кепилдик программасын ээлеп койгонбуз. Эч ким аялдардан коюп эмнеге реалдык? Мындан мынча сом бер деп эч ким сураган жери жок. Мен азыр главврач менен өзүм менен байланыштым, сүйлөштүм. Ал мени бирөөгө адаштырып алып, болгон секретин айтып берди. Акча алат турбай, главврач өзү акча алат турбай. Сиз негизи акча аласыз ушундай, сиз дагы. Сүйүнчү берсе алам, сүйүнчү бербесе албайбыз. А сүйүнчү бербегендерди сиздер көзүңүздөрдүн тескериси менен карап, сүйүнчү бергендерди оңу менен карап, сүйүнчү бербегендерге бата бербей, сүйүнчү бергендерге бата берип, узат кызмат эмес. Жок эми мындай образ айтып каралбай. Каралбай калган больной жок бул жерде. Бардыгына тегиз мамиле кылып, жалып жок. Даттануу жок, бардыгы ыраазы болуп чыгып кетет. Биз эч кимден акча сурап, аркасынан коолап жүргөн иш дарыгерди көргөнүбүз жок биз. Өзүбүз эле ыраазы болуп берели дебейт дем, азыр баары кыйынчылык турмушта жашап атат. Ошон үчүн мамлекеттик медициналык борбор бул жерде. Кандай болот буяга? Эми сиздер өзүңүздөр главврач менен зам главврач өзү мен сүйүнчүнү берсе алам деген сиздердин ошол алышыңыздар байкуш бечараларга болгон мындай бир сокку да бул. Сиздер алам деп турсаңыздар анан тиги медсестраларга анда кудай берип калат анда. Алар сиздерди карап түзөлөт да. Сиздер принципиалдуу албагыла. Азыр акчасы бары бар, жогу бар. Акчасы жоктор байкуш кандай болот анан биз ала берсек ала берсек алар дагы угуп табышыбыз керек деп карыздап ушундай болот деп келет да. Эми силердин өзүңөрдүн оюңар өзүңөр немеңерде кандай десеңер ошондой. Врачтарды каралайсыңарбы, башка кыласыңарбы? Биз карабайбыз. Анан эмне деп эме кылып атасыңар? Биз мондай функционалдык милдетиңиздерден чыгып кетип атабыз. Функционалдык милдетибиз боюнча эле эме кылып атабыз. Бизден үстүбүздө канча органдар текшерип атат. Силер келип туруп любой нерсени эме кылсаңар ошондой боло берет. Ошо текшергендиги үчүн ушундай болуп атат да. Алардын текшерип мынан жыйынтыгы болуп атат. Жыйынтыгы эмне болуп атат? Главврачыңыз менен өзүңүз эле айтып атпайсызбы мен сүйүнчү пул алам деп атпайсызбы? Кайсы сиздердин функционалдык милдетте жазылган бул жакта главврач менен сен зам главврач? Сен сен ошо тескери кылып бурмаласаң бурмалана берет. Жок, бул принципиалдуу нерсе. Мен сенин сурооңо мына официальный жооп бергенге акым жок. Жок, сиз айтып коюңуз да эже. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр ушул Ош шаардык төрөтүйүндө акыбалды чагылдырып ушул жактагы көйгөйлөрдү көрсөтөлү деп аракет кылдык. Бул жакта ушул менталитет түшүнүктөр болгондуктан ачык айтканга көбү батынбады. Бирок биз анча мынчалардын айтымында ушул жерде өзүңүздөр уктуңуздар кадимкидей эле соодалашуу, кадимкидей эле мындай бир акчадан үмүт кылып аткан дарыгерлердин мамилеси болуп жатты да. Эми бул нерсе менен эмнени айткыбыз келет? Биз ушул төрөлүп аткан балдарыбыз бүгүн ушундай коррупция менен төрөлүп атса, ушулар ушу жемкорлук менен адам ушу төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейин бүгүн коррупция дегендей мына азыркы акыбал ушул төрөлүп атканда боюнда бар мезгилинен баштап биздин саламаттык сактоо тармагында мыйзамсыздык, коррупциялык жолдор болуп аткандыгы бул абдан өкүнүчтүү, абдан уят жагдай. Биз ар бирибиз ушул боюнча күрөшүп, ар бирибиз ушул нерсени айтып, биз ар бирибиз ушул нерсенин үстүндө көз карашыбызды билдирип турганда мыйзамды так айтып буларга функционалдык милдеттеринен чыгарбай тартипке салып турганда гана бизди ушул башкалар сыйлайт, биз ошондо өнүгөбүз, биз ошондо өсөбүз да. Канча сом? Канча сом? Канча? 20 сом, 3 кары. 20 сомдон алып атасыз. Квитанция беришпи? Жок, квитанция жок, мен келип чыгам. Я. Келип чыгам.
Урматтуу көрөрмандар, сөз болуп жаткан ушул оорукана төрөт үйү боюнча материал тартууну улантуудабыз. Азыр биз областтык төрөт үйүнө келдик. Бул жактан өзүңүздөр көрүп турасыздар, кирген жагы. Биз киргенде эле өзүңүздөр көргөндөй 20 сом менен бизди тосуп алды. Мындайча айтканда, булардын короосунан уже мыйзамсыздык, коррупция башталып жатат эми. Ичине көрүп, ичиндеги акыбалды сурап көрөлү. Саламатсыздарбы? Кандай болду? Чыктыңыздарбы? Ой, эркин. Ха, эми кирдиңиздерби? Нарешеге чыкканбыз. Не болду? Кабыл алуу жакшы эле, кайсы сам тарадыңыз мунага? Эбунган, канча алды? 100. Kan aldı. Kaç katı ödünüz ki? Ha, istoriye kadar verdiniz der, 100 son. Bilesler mi sizlerge bekar kendin? Hava, kaçan verdiniz der? Yürüm sağız, 100 son ustalıp verin mi? Yok, bu özün akıttı. Bana ne? Жо, азыр 100 сом мыктан төлөдүм деп койсоң, ошон кайсыга төлөдүң? Историяга? Жүрүн салып берейин. 500 сом төлөдүңүз. 500 дарыга берди. Дары да бекер да бул жакта. 50% жеңилдик менен кылыш керек төлөп аткандарга. Канча сом не дары алдыңыз? Долларды тезлетет деген дары 500 сом деп берди. 100 сом эти аз жөнүңүздөн чыгарып берип алды, 100 сом берип койду. Жүрүн сүйүн алып берем. Жок, жүрүн сүйүн салып берем. Мындай мыйзамды баары бирдей кылыш керек. Мындай жогош болсоңуздар акчаңыздарды ала берет, жутпасыңыз. Историяга ким ачты? Саламатсызбы? Жок, мен эмес. Ким? Каякта бул жактагы? Бул жакта ким бар? Мен. Siz kim bol işteysiniz? Ben biliyorum, Akşar kalın. Haa. İstoriyi size açarsın mı? Bu, Ece'nin 100 son verip konuşsanız. Ben gönlünüzden çıkarıp verin deyip özüm aittim ha? Gönlünden çıkarıp. Gönlünden çıkarken ne var? Verip konuş. Siz niye taktasın? Kapı meyti prava ben taktan basit. Anı, anı. Sot görseniz bu olur özünüz. Çok gönlünden çıkarıp verin. Alman çok mu? Gönlünden çıkarıp verin Ece'nin. Gönlünden çıksa da verip konuşsanız. Siz onu tartmanız zakar, tartmanız siz aldın. Çok verip konuşsun Akşar. Жөн көңүлүнөн чыгарып бергенде берем. Көңүл тартпаңызда кем акат? Жок, берип коюңуз акчасын сиз. Жок, берем камерага тартпаңыздар да. Мына тартпай эле турат. Тартпай эле турат, мына көрүп турат. Жок, мына алдым. Бияқта туруп турат. Жок, бул жакта алдым. Сиз көрдү камераңызды дагы алыңыз. Бул микрофон. Микро диктофон бул эмне билбейм, ана. Сиз берип коюңуз акчасын, эмне кыласыз? Жок, берем ака мен. Эралык кызы Арук. Арук. Оң келип болсун. Жок, берем ол ама. Жок, бериңиз, бериңиз. Жок, мен ондон заставлять этип алган жокмун. Ака мен көңүлдөн чыгарып бериңиз деп. Көңүлдөн чыкпаш керек вообще. Көңүлдөн көңүлдү ким койду? Эмне кыласыңар көңүлдөн? Жок, эми мен одон заставлять этип. Сиз бекер иштейсиз. Келиңизчи, мен сизден заставлять эткен жокмун. Айтыңыз өзүңүз бул жакта. Мен өзүм сурадым булардан. Барып, жок, өзүм. Документтерди карап атыптыр. Канча сом төлөп атасыңар? Эмне кылып атасыңар десем, айткыла десем, айтты мага. Акча алган. Анан азыр жөн такшына кагып берип коюңуз акчасын. Жок, ооба, берем камераңыздарды. Камера причем берип коюңуз эми мындай. Жок, сиз кимсиз? Документиңизди көрсөтүп анан келбейт белем. Биз журналистпиз. Журналисттер как имеет право бул жака? Имеет право. Берип коюңуз. Какое основание вот? Конституциянын 5-чи беренесин окусаңыз билип аласыз. Жок, эми эмнеге тартып атасыз сиз? Жок, сиз берип коюңуз акчасын. Жок, мен берем акчасын, отдельно мен өзүнө берем. Кандай сиз азыр көзүңүз жиберин, сиз дагы эмнеге мен сизди көрсөңүз алган жокмун го, мен будан албайм, мен эже айтпайсызбы? Мен айтып өзүм кокустан кирмени сурашып. Жок, сурасам мен сизди заставлять этип мен сизден акча алдым ба эже? Көңүлүңүздөн чыгарды, мында жерде расходторубузга дедим. Ону мен өзүм чөнтөмө салбайм, расходторубузга дедим. Расходко кетеби ошол акчалар? Мындай майда чүйдө алабыз. Мамлекет бербейби сиздерге? Мамлекет эми расходтор майда чүйдөрүбүзгө эмне кылабыз? Эмне кыласыздар? Иштетебиз. Анан эмнеге сиздер андай өзүм билем деп кыласыздар? Бул жакта өзүм билем кылбай эле. Бул жакта эч кандай акча төлөгөнгө эч кимдин укугу жок. Билесиз да, бул мамлекеттик мекеме. Бул жерде баары бекер болуш керек. Да. Анан эмнеге сиз акча алып атасыз? Жок, мен жок, азыр эми өзүңүз эле. Мен өзүнө берем. Уакытты кетирбей берип коюңуз. Акчасын берип коюңуз. Мен өзүм отдельно. Азыр эми главврач чакырып алдырайбыз сизден. Жок, мен өзүм. Анда берип коюңуз. Бериңиз. Берем, ооба, камера тартпаңыздар сиз. Жок, берип коюңуз акчасын сиз. Жок, мен камерага тартпаңыздар дейм. Мына алып чыгыңыз өзүңүз келип. Келиңиз алып чыгыңыз анда. Жок, сиз дагы
eğer de emi kılatkan bolsoñuzlar mı onday? Quğunduqta bir nese kılatkan bolsoñuzlar tarınmañızlar onday. Men bizde bakta sorgan jok, men golumuzdan berip. A gide klavratçıñızlar kayakta? Sen kimsiz? Oşo nemin jurnalist men de tamam. Klavratçı kayakta? Şerde. Kayerde oturat? Reanimasiyada. Zamdarıçı? Zamdar da şerde. Aytıp koyuñuz ya. Onda sorakan nesiller gele akça bere beresizler sizler kızıksızlar bu. Sorakandarga bermeñizler akça. Niye beresizler? Sizlerden aldı mı akça? Yok biz endi oturalız biz maskirotas. A mesta yok ki sizlerge. Ya oturmuşlar yok bu bekte. Ha bar turbay. Kança İstoriyanı kaç kaçtırdınız da? Siz? Kaç adı, bu kaç ayın, kaç adı akça tölüdünüz da? Turgan yok biz. Bizde prosto Ahmet'in kartı verdi. Kaç son koyurdu? Bir vardı, 100 son alın kalmasın. Oğuzumuz, kalp yeni kadar. Bazı çakırıp koydu. Onlar. Kutturlar. Onlar, doğrular yemesin aklımız. Kaysı dağını? Sandarlardı bisklatlı. Joktor kolmayacağız biraz. Hazır kaysı dağını aldınız da? 500 dağını. Ne dağını? 500 dağını bir dağını sıra atatkeniz var. Ne dağını sıra atatkeniz? Kimden sıra atatkeniz? Kim sıra atatkeniz? Önlü blok aldı o. Biz az nokattan jönetti. Barcak bisklatlı bu dağısı. Baklı öyle ki. Kim dağını satı atatı? Kim dağını satı? Kim ne dağını aldı? 500 dağını satı atatı. Ne dağını satı atatınız da? Kanay dağını aldı? Çiğe kuyudu. Ha? Çiğe kuyudu. Çiğe kuyudu. Çiğe kuyudu. Kaç ya? Turgun Bayılı. Turgun Bayılı. Hoşçak. Kaysın darını kuyudu. Turgun Bayılı'dan kim aldı? Hoşçak. Turgunbayeva. Var mı katta oda sizlerde? Jurnal. Jurnal kimde? Kana ne bulmasın? Kim ne bulmasın? Kana Nurgul kim var? Merim Orkut. Bu açıya kişi kimdir? Kim var? Kim bulacak? Klavratçı bizim. Ha, sağlamız bu. Atı canınız kim? Ben Uluk Bey adlı jurnalistim. Emin gizli göz koysanız? Siz göz karanızsınız. Göz karanız bu bulundu diye biz memondaydı. Özümüzü tanıştırasız. Ama tanıştırasız. Atım Uluk Bey, familiyam Karabek oğlu. Kansı kanal kim? Göz karanızsınız. Göz karanızsınız. Kalkan medyasından. A sizin atı canınız? Ben Asılkan Asanova. Bu? Oblastık? Oblastık Törötüyü. Oblastık Törötüyü'nde klavratçısı, başka dargı. Төрөт стационардын башчысы, заведующий отделением стационар. А эмнеге бул азыр дарыны кайдан алып сатып атасыздар? Дары эч ким саткан жок. Бул жерде дары саткан эме кылган эч ким. Ошону мен азыр силер айтканыңардан выяснить жетпейм. Аты ким дегенге бердиңиздер? Ким берди? Билмадым. Кайсы кыз көрсөтүп бересиз жүрүңүз? Şu darısı gibi eriş kereyim bu sefer he? Hoşça darısı. Sizge darı kadar, darı, kolunuzda darı verdin mi? Yok. Kaçan buydu? Yarım saat. Coşan'ı kim akçasını aldı, kayırge bir gibi. Hoşça kıyasın. İçeride kuyuda tırman darı, özün oradan kolunlarına Jasper sırttan alıp gelesinler dedin mi? Yok. Kaç saat kadar alışıştı? Yok. Мордан эмен чыкырсында бахила келсаңыздар жакшы болот эле. Сиздер эле кийбей жүрөсүз. Мен да бул медицинская форма. Эшикке чыгып жүрбөйсүз. Мен медицинская форма менен. Эшикке жүрүп көрдүңүз го мен чогуу биз мен. Сиз көчөдө көрдүңүз. Жок, мына көрсөтүп коюңуз мына аны. Кайсы кимге жүрүп бердиңер? Кесиңиз бар. Кимге бердиңиз? Ал мына. Сага 500 сом берди. Дары карап. Кандай берсе керек? Кичине апа 100 сом берди, а? 100 сом өз көңүлүнөн чыгарып, кетип деген жок. O unisini görüyorum. Ben de hamı bir sekeri köyünümüzden çıkıyor. Oha, 500 somunu kim buldu? 500 somunu vergen çok. Darıga kim buldu? Darıga kim gördün sakça? Ma 500 som akça vergen çok sunum. Ben apamın 100 som verdi mağayı.
Kimge 500 сом акча бердин? Куйган. Кандай дарыга? Ким мен сенин 500 сом акча сураган жокмун мен а? Мен көңүлүмдөн чыгарып берем. Неге керек? Мен ошол азыр чыгып. Сиз неге 500 сом аласыз? Мен не? Мен 500 сом алам. Мен бул мындай. Акылдан ашып айнып калды деп атасыз. Кана ошол мен. Вы можете доказать, что было 500 сом акча бердин? Кайсы жерде камера бар? Бар бы камера? Кайсы жерде камера? Бул демеде бар. Бирде отургансыз, э? Ха. Камеранын саат канчада? Хамма энди доорго берди. Ал мейли, ал боюнча ойлонбой эле коюңуз. Канчада келдиңиз сиз бияка? Азыр 1 саатта келдик. Кайсы вакытта көрдүңүздөр? 1 саат болду. Камераны карасаң, карай аласыз? Камераны мен карай албай, мен кабинетимде эмес. Силерге берип турго азыр камера менен көрсөтүп чыгат. Мен камерадан көрсө 100 сом чыгат, мен 100 сом бердим ага. Сизге 500 сом бердим деп мына маңдайыңызда турбайбы? Мен 500 сом алган жокмун мындан мен. 100 сом алдым. Дарыны ким берди? Да мен дары бербейм буга эч кандай. Мен кайсы дарыны берейин эй? Мунча жаман келип алып эле эмне кылдыңыздар? Ким берди дарын? Бул кыз эмес. Мен врач эмесмин, мен акушеркамын. Бул жерде туруп мен айттым. Апасына айттым. Дарыны ким койду сизге? Сиз сизге бир жалып көштүбү, эмне болду? Эмне негизинде мындай болуп эмне болду? Биз жалпы эле тартып атабыз. Жалпы тартсаңыз. Эмнеге мындай агрессивно келип, эмнеге мынча урушуп эмне кылат? Эмнеге сиздер акча алып атасыздар? Биз жаштан эле сүйлөп, ошону биринчи тактайлы. Чындап акча алганбы, алган эмеспи? Азыр эми бул айткан менен, бул айтып атат эми эле. Голословно болду. Кирердин алдында руководствонун разрешениясы менен келип, кирип, анан сурап туруп тартпайсың жөн эле. Бизде андай болбойт. Бул мамлекеттик мекеме ачык болот. Конституцияда так жазылган журналисттин профессионалдык ишмердүүлүгүнө эч бир кызматкер тоскоолдук кылбайт. Проверенный информацияны эме кылышыңар керек. Туура эмес информацияны бергендигиңерге байланыштуу дагы көбүрөөк калышыңыз мүмкүн. Сотко берсеңиз сиздин эркиңиз бар го. Бергенде биздин дагы акыбыз бар. Ооба да. Эми право бергени и келгенде сиз дагы журналисттик этиканы сакташыңыз керек. Монтип келип эле мен мындай, мен андай деп эле муну допрос кылгандай. На этого есть правоохранительные органы. Туурабы? А сиз келип бул кызды келип алып, бул биздин сотрудникти келип алып антип демитип, урушуп, коркуткандай акылыңыз. Келиңиз эми. Сизге акыбалды көрсөтүп берейин дагы. Келсеңиз. Кайсы бул? Андан эле чыккан экен. Родзал алып жүр. Жүрүңүз. Сиз ушул кыз дарыны кимден алдыңыз эле сиз? Мен дары буга койбойду. Майлы. Розумуз. Сен разы болбой эле кой. Айттым эле. Ушу эже алды. Мен 100 сом алдым, 500 сом албай, мен 100 сом алдым го эрек. Аа. Эже алдым. Мен сага 500 акча мага бер дедим бир мен. Мен 100 апам айттым, көңүлүнөн чыгарып. Апам берген, апам бергенин көргөнүм жок. Апам мага 100 сом берди. Апам бергенин көргөнүм жок. Дорого эми хамма берсе керек деп бердик. Сиз аябай шустрый окшойсуз а бияка? Эмнеге шустрый? Мен шустрый эмесмин, мен бул бардыгы бул жерде. Ыраазы болуп бер деп коюп. Жок, жок. Кандай болбойт да? Жок, мен деле билем балдар. Мен мактап кетсем, мен деле билем, мен деле чукулам бар эмес ал. Кантип болсун ушул эми? Жүрүңүз көрсөтүп коелу сизге. Сиз канча жылдан бери иштейсиз же буякта? Декабрдан бери иштейм. Жаңы ротация, жаңылануу деген эме менен келдиңизби? Эми жүрүңүз, босогонуңуздан баштап сизде коррупция башталып атат. Тетиги охрана сизге карайт да? Карайт. Чакыра аласызбы ошону? Чакырам. Ошол жерге баралы, ал жерди таштап келбейт эми. Ооба. Эмне эле Ошто ушундай төрөт үйлөр ушунчалык эме болуп кетти деп даттанып атышат десек, айтканы да эле бар экен элдин. Өзүнчө мындай текшерүүчү органдар жок. Текшерүүчү органдар тынбай эле Фукс келип текшерип атабы? Ооба, текшерет. Сиз главврачсыз, сиздин босогоңуздан бул төрөт үйүнүн баратасынан киргенде эле, короосунан киргенде эле коррупция менен иш башталып атат. Урматтуу охрана, биз берген 20 сомду берип коюңуз кайра. Сиз эмне акча алдыңызбы? Өзү берип, мен алып бербегеним. Биз буяктан тартып отурдук, канча кишинен чыгып атканда алып аттыңыз акча. Эми сиз ушул акча каяка түшөт, бул жактан чогулган акча? Бул жактан эч жака түшпөйт, эч кандай булардын акча алуу боюнча баардыгы эскертилген, баардыгынын түшүнүк каттары бар. Азыр ушул кызматкерлерге сиз кандай чара көрөсүздөр? Бул жерден каратып туруп элден акчаны мамлекеттик мекеменин жанынан эч качан эч жерде акча алганга
Мыйзам жол бербейт. Эгерде ушул факты сиздер азыр тастыктады деп атасыздар, биз бул кишини жумуштан кетиргени айласыз болобуз. Бирок мунун ордуна биз башка кишини табышыбыз керек. Чтоб ушул жерде тартипти сакташ үчүн. Бирөөнү тапкандан кийин бул кишини жумуштан кетиребиз. Бирок эми сиз өзүнө сурасаңыз болот. Күчүңүздү бир охранадан кылбай, ушундай акыбал коррупция болуп аткандыгы үчүн өзүңүз арыз жазып кетип кала аласызбы? Мен эгерде ушул коррупцияны эмне кылган деп атасыз? Мына каратып туруп аялдардан төрөп аткан кыздардан 500 сомдон 100 сомдон кылып чогултуп 500 сомдон 100 сомдон эч кимден чогултпайт. Полностью фонд эме бар. Мен керектүү ишке жанагы коррупцияга каршы мероприятияларды жасап атам, эме кылып атам. Эгерде эч керек болсо көрүнүп атпайбы? Эми бүт бардыгы түшүнүк каттары бар. Мен баягы человеческий фактор экен, ар биринин аркасынан түшүп мондай мындай акча азыр көрдүңөр. Мен бердим деп бул больной айтып атат, эме кылып атат. Ал мен камераны карайлы да, калыстык үчүн камераны карайлы азыр. Макул, карайсыз, эме кыласыз? Ал бир жагы, экинчи жагы сиз ушул төрөтканада сүйүнчү аласыздарбы? Мен албайм. Мен төрөтпөйм. Жок. Сүйүнчү алабы врачтар? Эми өздөрү ыраазы болуп берсе, алса алгандыр. Ошо сүйүнчүнө өздөрү ыраазы болуп берүү деген бул адамдарга колунда барлар менен колунда жоктордун ортосундагы чоң бир мындай ажырымды пайда кылып атасыздар. Колунда жоктор байкуштар эптеп акча таппай келсе аныкын көзүнүн тескериси менен карап, ал эми көзүнүн тескериси менен караган деген болбойт. Ким чөнтөгүндө пулу болсо ошолордукун тымелейип жүгүнүп кызмат кылып. Сиз ошол фактты доказать эте аласызбы? Бирөөгө жүгүнүп кызмат кылганыбызды же бирөөдөн ушундай акча талап кылганыбызды азыр эми бул жерден айтып атасыз. Шаардык ооруканага бардык, ошондой жүгүнүп аткандыгы жөнүндө фактыны таптык ал жактан. Жүгүнүп аткан жөнүндө бул жерде факты жок. Фактыны таба турган болсоңуз, анда ушул именно по фактам эме кылсаңыз болот. Анан бул жерде бир жерде бир тараптуу эле односторонний эле маалымат эмени бере бербей эме сиздерден да бериңиздерби? Сиздерден микрофон сунуп атпайбызбы? Микрофон сунганда сиз кандай эмеде сунуп атасыз? Сиз биринчиден бул жерде биз менен урушпай, биз менен жакшына моундай эме менен келип, бул сиздердин кандай көйгөйүңүздөр бар? Кандай эмес, жанатан бери мен сиздин эме кылганыңызды көрүп атабыз го. Бизден сотрудниктерди бул жерде каратып туруп акча алган менен бул жерден мен ушул ушунча жерди контролировать эткен эме баардыгы эскертилген. Бул жерден бир сом акча алганы болбойт, бесплатно болот деп эме чыккан. Анан кийин бул жерде ушул эме боюнча кайсы жерде фондтун эмеси жазылып турат мыйзам? Бардык жерде жазылып. Бардык ушул оорукана акысыз. Акысыз, бирок бизде жок дары дармек болушу мүмкүн. Ал дары дармектерди колуна жазып бергенге аргасыз болуп атабыз. Себеби дегенде азыр көрүп атасыңар тендердин эмеси боюнча анан кээ бир поставщик жок дары дармек алганы. Перчатки, антисептик. Перчатки, антисептик бизде азыркы учурда бардыгы бесплатно бар. Келип атабы? Келип атат азыр. Сатпай элесиздер аны? Перчатки сатпайт. Тиги эме эле антисептикаларга сатпай элесизби? Сатпайт. Азыр эми жана камераны каратып туруп же бизди калпычы же өзүңүздөрдү калпычы кылыңыздар да. Мына урматтуу апалар, эжелер, мына бул жакта жазылып турат, көрүп атасыздар. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу. Бул жакта баары бекер. Боюнда болгондон баштап төрөгөнгө чейин бар акысыз. Акчаны эле тутам эле ошол жерде. Мына ошол акча алып атканды мына главврач экен. Кайсы жерден акча алып атат? Мен бул кызым төрөп жүрөт, келиним төрөп жүрөт постоянно. Азыркы учурда айтсаңыз, азыркы учурда сизден акча алып атат. Жок, ошо сизден акча алып атат. Бул жерге кел. Перчатки сатып. Бери карап тур. Менин кызым кышта төрөдү да, ноябрда бери карап тур. Менин кызым ноябрда төрөдү ушул жердечи. Анан мен анан акча берген жокмун чыгаргачы. Чыгарда бербей койсом, мен аны ушинтип айтып койдум да. Бул жерде платный эмес да, булчу мамлекеттики да. Деп койсом, менин кызым именно менин кызым урушуп чыкпадыбы? Эч кимдин апасы айтпаса, сенин апаң айтат депчи. Ушинтет экен кайра ушун. Кайралага басым кылат. Басым кылат атпайбы? Эми ошолордун үстүнөн текшере турган фондс деген уюм бар. Алат бул жерде постоянно. Ошоларга кызматтык териштирүү жүргүзүп, ушундай реформалар жүргүзүш керек. Көрүп атасың эми мына калп калп айтпайт. Бул жерде шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт. Сиз эми мындай кылбаңыздар, бул уят нерсе, абдан уят нерсе. Сиз медицинанын жүзүнө көө жаап атасыздар. Врачтар
врачка күнүм түшпөсүн деген лакапка калып баратасыздар. Ушуга жеткизбей айылыңыздарда көтөрүлүп атат. Башкасы болуп атат. Шарт түзүлүп атат. Анан эми каратып туруп эле ар бир кирген элде жашоо кыйын болуп атат. Азыр акча табыш кыйын адамдарда. Анан ордунан туруп ким ыраазы болуп берет? Жок, азыр Жок, токтоп туруңуз. Биринчи ошол по каждому случаю эме кылсаңыздар, мен послеродовый отделенияга төрөттөн кийинки бөлүмгө дагы кирип, өзүм ошол күндө барып эме кылганы менин убактым жетпей атат. Барып сурап, эмне эмегер бар? Журналга канча сом? Кайсы журнал? Ушул жерге, мына жерге немеге индивидуальный картага 200 сом алып, бир ай эле айтып отурду. А, карта чыкканда болобу? Картага акча болот астан. Картага эч кандай акча болбойт, азыр ошол өзүнүн сотрудниктер. Хорошо, азыр. Алам. Жанды билесиңер. 200 сом картага акча алды деп бияк айтып отур. Жок, мен 200 кем айтты, ошону алып келдиңизчи мага 200. Мына эме, кабыл алуу бөлүмү башчысы келди. Мен бирок азыр келдим, мен 200 сом картага акча алды. Сиз кабыл алуу бөлүмү. Кимден алыптыр? Эч кимден алынган жок. Картага эч кимге алынбайт. Калбайт артык бул өзү. Жок, кимден алыптыр? Жалган бар, э? Эч кимден алынбайт. Мына эми ушуну көзөмөлдөй турган, ушуну карай турган фомус уюму мекемеси эмне иш кылат алар? Алар кайсыны текшерип, кайсыны аткарып атышат? Но турмуш келсе эле көрүнөт экен бул жакта эмне болуп аткандыгынчы. Анан эми бул нерсеге азыр камераны карайсыңбы? Камераны карайсың. Неге карайм мен камераны? Сизге кызыкпы? Мен карай элесин. Бул жакта акча алынган алынбаган. Акча алынган алынбаган боюнча мен азыр камера Саша Медайдын Саша главный акушерканын кабинетинде мен азыр жалайм. Эбеде болсо ошол жерден карайбыз. Сизге кызык да? Кызык, конечно кызык. Болду анда кызык фото көрөбүз. Көзүнүн тескериси менен карап аткан болсо бизге кабарлаңыздар, биз келебиз. Ала дукам, мен келдим да төрөп жүрөт, кызым деле төрөп жүрөт. Мен мугалиммин, мисалычы. Мен ушуларга ошо келдим, мен ушуп кеткенмин. Бир врач менен же, мисалы мен мектепте мугалим болуп иштейм дедим. Мен черек чыгарып, ар бир окуучудан 500 сомдон аламбы, чыгарып берим деп. Мисалы мени окутуп, ошонун асыл эсебинен мен мамлекет мага айлык төлөп берет. А булар ошону төрөттү, ошонун эсебинен айлык алып атабы? Деп койсом, ошону менин кызым урушуп, кызым ыйлап, ии мен апа сиз айттыңыз деп. Апаң ушинтип айтты деп, кызым ыраса эле урушуп турган аяка кирип жатчы. Я айтам да мен дедим, эч ким айтпаган үчүн ушинтип берип жүрөт. Булар чылдыйбай, буларды вообще көтөрбөш керек айлыктарынчы. Жеминде күнүнө миң иштебей калды дегенде миң сом иштебей берет да булар. Ушу көрүлө жүрбөйбүзбү? Ар бир. Сен айта албайсың, сенин албайт. Сомдон алса. А? 5 минутта эле жөө мен сал умандыракты айтып атам дагы. Айта албайт да бери. Сиздерге ушундай мамиле туура эмес да, акча алгандымы? Акча алган эми туура эмес, мамлекеттики да бул. Эми баардыгы мамлекеттики, мамлекет камсыздайт. Ошентип ойлошот эми, баардыгы эле райондордон жөнөтүшөт. Азыр бир экөөнү уктум мен дагы. Бесплатный деп жөнөттү эле дешти башкалар. Ушундай экен дешип атканын уктум да. Сиз карта ачканда жок, мага эми ачат. А, азыр э. Өзгөндө менин кызым төрөп калды. Аты жөнүңүз ким эле? Угай акмайтпайм. Макул айтыңыз. Анан төрөдөчү, төрөдө бүт немелерин чакырып алышат экен. Төрөккө жакын калгандарчы. Анан өзүнө баягы педиатр келет экен, врачтардын баардыгын анан эле алып келип алды. Анан мен ошол род залда 8 саат жүрдүм э. Анан мени айтат да неме акчерка кызчы, эже сиз турсаңыз анан врачка берели столду дейт. Анан чынында өзүм аябай бутумда ооруп жүрөт эле, ошондой чарчаганмын. Ал врачың азыр эле чыктыго дедим, ал отуруп баягыдан бери отурду дедим. Мен немеден род залда 8 саат жүрбөдүмбү мен дедим. Ал мединститутту бүтсө мен пединститутту бүткөм дедим. Десем эле кандай катын деди, окшойт бүтө жалдырап пиктеп туруп калдым недечи. Күйөө балам 500 сомдуктарды алып алыптыр. Алып кел акчаны дедим мен. 1000 сомду майдарат 200 сомдон алып келесиң дедим. Баягыларга эми калп болуп алсам 200 сомдон бердим. Алар чыгып кетти, менен алгысы да келбей калды да. Анан кийин ошо сүрөткөн медсестрага айттым, мына сенин акың эле дедим, сага берет элем дедим. Өзүң көлдүрбөйдүң, зачем аларды алып келесиң дедим. Бул сенин ишиң, сен эметишиң керек дедим менчи.
Şunday, bunlar ömür boyu alat. Bu hazır albay kalbasa erten albay koyat desin be. Köp bolsa bir ekoy berbeyt, kalganın bere beret. Şunday. Şunday da. Bu ömür boyu bunlar korrupsiya şeyde var. Любой больницада var. Деп коросунан киргенде эле 20 сомдон башталат экен буякта. Ага. Анан чыгып кеткиче чөнкөт кагып чыгарат экен. Мен келин качып кетип калды го. Мен ошо айтып коюп чыгарып ийгенде ана келин төрөдүм эле дейт. Мына боз неме ана. Ха, чыгарып ийгенде. Бергесе мени чыгарып, мен качып атпайбы эч эле. Буяктан чыгарып ийгенде. Ал бул дагы төрөйт да, ошо мен төрөбөгөн үчүн коркпойт атпайбы ба? Ал дагы төрөсө танып калса ушундай да. Иштеген да. Şunday ey mağandı, balinsa jaman bolup kalgan çındığında çi. Özü vıraçların aylığında öğütpeyleri koyun jakşı ne gizem. Muğalim derdikin köyücü kerek bu. Bizdikin o 200% köyücüdü. Nak emgeğiniz ben alalım. Mağday ter. Mağday ter de bize. Neynet. Ben 6 saat koy tımbay sabah otom misalim ben bana. Bizdikin nak meynet hakkımız, bizdikin götürse olur et. Töröt üyündögü korrupsiyanı birden bir gözömöldöp ошолордун колуна балта чаба турган дал ушул мекеме. Бул мекеменин аты милдеттүү медициналык камсыздандыруу борбору Ош облусундагы кеңсеси. Азыр биз буларга кирип, эмне үчүн ушундай окуялар болуп аткандыгын түшүндүрмө алабыз. Жок, азыр эмне суроо боюнча айтсаңыз, бир түшүндүрмө алышыбыз керек болот да. Байланып өзү менен акылдашып туруп. Саарлы келиңиз азыр дагы мен берип койду деп эмне болбосун. Жок, мындай кошо времясын такташ болот, эртең оорулуп келеби. Ачаа келе кот төрөсүн. Сар кириңиз деп топ. Эмне эч нерсе эмес мындай тактап алалы времени такташ. Эми сиз азыр бияк. Анда сиз өзүңүз чалып туруп билип бериңиз. Сизге жолгал деп атышты, эмне кылсын, каяктасыз деп. Атым Улукбек, сиздики? Канимет аты. Канимет аты. Бул медициналык камсыздандыруу фондунун директору. Ооба. Сизге бир эки суроолор бар эле да? Эмне үчүн? Биз азыр эки төрөт үйүнө барып келдик. Кызыл аякта чогултуу адамдардан акча алып аны коркпой өлүкпөй эле жасап калышыптыр. Сиздердин функционалдык милдет ошолорду көзөмөлдөп ошолордун ишмердүүлүгү жөнүндө чара көрүү да. Эми мындай да, если арыз менен кайрылса биз чара көрөбүз. Арыз менен пожалуйста кайрылсын, вопрос жок. Любой маселе карасак болот. Бирок эми негизи ал жерде өзүнүн жетекчиси бар. Жетекчиси бар, көзөмөл алыш керек да. Бизге эми могул үчүн азыр арыз. Сиздердин функция эмне өзү? Биздин функция боюнча өзү экспертиза качество жүргүзөбүз. Неге экспертиза кыласыздар? История болезниндерди текшерип, ошо ооруп бейтаптарды. Ошо негизинде биз бир жылда эки жолу жүргүзөбүз. Планды негизинде. Анан арыздан катталуусу мартта карайбыз. Эмне кыласыздар? Эмнени карайсыздар? Ошо арыз мына биз арызданып отурабыз. Биз арызданып отурабыз. Пожалуйста, кайрылыңыз. Эртең мен врач эксперттерди комиссия түздүрүп жөнөтөм. Проблема жок. Анан эмне болуп? Жыйынтыгын айтабыз да, текшерип туруп. Азыр чогуу барып көрөлүбүз, көрөлүбү? Кайсы жерде? Факты турат ошол жерде. Акча алгандыгы тууралуу. Жүр. Жүрүңүз. Бара. Баштап койдуңуз. Намаз. Сиз намазыңыз кабыл болсун. Рахмат. Бияктан сиз намаз окуп атасыз. Ооба. А тиякта харам кылып атышат. Мен эми мындай акча алып. Эми мындай. Ал жерде өзүнүн жетекчиси бар да, больницанын. Ошонун акча ресурсу да бар да. Ооба, эми аларды сиз көзөмөлдөштүрдү да? Көзөмөлдөбөйбүз. Биз айтып атабыз мына, биз ал бир жылда эки жолу барсак, өзүң ойлоп көр. Арыз менен эл кайрылса, бөлөк иш. Арыз боюнча кара көрөбүз. А эмнеге сиздерди мамлекет бюджет каяктан сиздерде? Бюджет республиканский фонд, бюджет республикадан алат. Биз ошону бөлүп беребиз. Жолдор негизинде. А эмнеге багып атат сиздерди мамлекет анда? Эми бул мындай да. Тынсаңыз көрөлү азыр чогуу эле. Кайсы жерге барабыз? Муну мына больницага. Роддомго болобу? Ооба. Муну жерден келгенден баштап 20 сомдон башталып атат. Бисмиллада босогого кирди, 20 сом мыйзамсыз алынып атат. Короодон. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу уюму бул полномочия бар сиздерде. Буларга тапшырманы берип, функционалдык милдеттерин так аткарытып, мыйзамдан чыгып аткан жерлерин мыйзамга салып, акча алып аткан жерлерин токтотуп турчу бир гана сиздер да байке. Ошого эл жаран кайрылбай атат да. Улуп жаран кайрылса биз кайрылбай эле келсеңиз эле көрөсүз мына. Элди кайрылтып эмне кыласыз? Чу дегенде эле ошол жерден башталат. Мына жүрүңүз. Эжекелер, саламатсыңар. Заведующий кайтты.
Zaya düşüyor, gelmeler şu an. Hafta bulduk da çatırdı mı? Gelsin oturup şu yaşı. Samasa. İlsan gitme adı sen Fadli. Üşerin ças koy oğlum. Onu korsuzluğum gözüme diyorum benim bakalım. Adlet ismi mi? Adlet. Aa, Milsan Litna. Sizler, Adlet. Bir yerde işteyiz mi? Uças koyu olan. Bir yerde akçalı atkanların görüyorsun mu? Yok. Baykoyuz mu? Yok. Kaçtı mı? Neye? Biz oğlu boyunca emin olan biz bize, görgün biz bize. Hoşça görgün biz mi? Geleceğin mi Baykoyuz? Oha. Hangi görmedin mi? Çok. Sırap kaç bunlardan, adamlardan? Milisyasın adasılar. Oha. Biz boyunca özün pres, sözü bağız var. Uşadan. Pres olmanın gerek yok bizge. Sizler özünüzle sorayım mı? Yok zaten o şöceden tak anlık malumat Allah'a tarafa. Özün pres tutuşmadan çık. O şöyle bak ha. Biz hazırız. 102'ye çalgan boyunca bu deri geldi. Kim çaldı? Gözümde Murat. Kaysa Murat çaldı? Az çıksın. Çak şükür. Bucakta karıpsa olu da. Kat da kala şu anı. Bulacakta jurnalistler iken hazır bizi vardır sizlerde bu günü akça almadık diye masaya götürüldü. Bulacak jurnalist olup menimles Atom Kalim koşu masaya önce ciddirmeğe geliptir. Hazır gelip atadık üzerinde akça bulup. Hazır şu mesele boyunca bizge de geliyor. Bu yerde biz отделенияга кирсе болбойт, приёмный блокка кирсе болбойт десек болбой эме кылып биздеги сотрудниктер менен чуть не урушуп мондай эме кылып атат. Ошон үчүн милиция чакырганарга сиз болдук. Бул жерде 500 сом алды, акча алды деп эме кылып атат. Азыр эми бар апарып көрсөттүк эме кылды. Ал болсо мен бербей дейм. Как раз аны биринчи эгерде акча алды десе такташ керек, эми болуш керек, туурабы? По факту болуш керек. Это обязательно такталат, обязательно эле болот. Ким деген бейтаптын аты жөн экен? Азыр бүгүнге бейтапты ошол кайсы бейтап кеген? Карап туруп сурап эме кылачы дедилер. Бизде азыр берген болсо келип көздөп. Берген болсо ошо көздөштүрүп. Же азыр ушул жерге эме кылалы? Биз отделениеме кыдырып жүргөнүбүзгө болбойт да. Бул жер төрөт эме болот. Экинчи палатада. Азыр экинчи палатада эме дейт. Жана хиджаб кийген кыздар. Анан биздин азыр бул жерде эме кылганыбыз у нас. Биякта түзөп. Ким деген? Хиджаб кийген кыз, өзбечка. Хиджаб кийген өзбечка кыз. Жана Көрүбүз билесиз. Билебиз. Алдында калган көз гарантия боюнча. Программа көз гарантия боюнча эмеде жазылган. Строго карап атабыз, эме кылып атабыз, бүт бардык эмени обеспечить эткени аракет кылып атабыз. Билесиз эме кыласыз, мондай эме гана контролировать этип атабыз. Везде бүт бардык жерлерге жаздырып, фомс эмесин илгенбиз. Человеческий фактор экен да, мондай эме кылганчы аркасынан вроде бы бүгүн эле 5 минуткада бүт бардык эмелерге средний, старший бүт бардык эме алганда дагы бир жолу предупреждать эткем, что вообще минуя кассы бардыгыңар эмесин жазып берген распискаларынчы объяснительный то что предупреждены эме албайбыз эме кылбайбыз деген. Шаардык төрөт үйүнө барсак ал жакта главврач бизге путайт этип алып бирөөнүн ордун элестетип алып өзүнүн секретин айтып алды. 3 эм бала төрөлүптүр, ошонон акча алыптыр. Анан баягыңарга элем биз ыраазы болдук, андай мындай деп телефон аркылуу сүйлөштүрүп бүт баарын ачып берди. Анан кийин зам главврач ал жерде айтып атат, мен алам дейт, сүйүнчүгө берет, мен алам дейт. Негизи фонуста сиздер сүйүнчүгө дагы алса болобу негизи? Сүйүнчү негизи болуш керекпи? Бизде эми бул жакта уже мусулманчылыкка жатат. Адамдын өзүнүн ыктыяры. Сизге например берсе, ал өзүнүн ыктыяры. Сиз мисалы байсыз да, азыр айлыгыңыз көп, сиз байсыз. Аллага шүгүр. Анан сизди сиз мисалы үчүн 5000 сомдук мындай эле берип коесуз да, сүйүнүлөчү. Анан мага окшош кембагал адамдар бар да. Алар айлыкка жашап алат эмес сиз эми, сиз жакшы элесиз. Анан байкуш сизге тең элем деп анан берейин десем акчам жок. Анан эме кылсам врачтар 45-чи жылкы көз караш менен караса. Эми бул жерде мына да, мен улуп мындай ачык айтайын. Биз азыр ошого сезимибизди ошону строго деп биз анын сезимибиз пока жетише элек бизде.
строго сүйүнчү пулду алынбасын деп билип койбойсуздар. Жок. Бардык жерде эмне жок сүйүнчү пул деген акча жок. Эмне анда эмне функционалдык милдетиңиздерди аткарып атасыз? Неге биз неге аткарып атабыз? Биз аткарып атабыз өзүн жумушубуз, так аткарып атабыз. Азыр бул кыздын четине чертип, бирөө дагы ушундай кылгындык кылып жаман эмеле аткан болсо анда Анда чара көрөбүз. Анда четине чертип. Бул кызды биз өзүнө зордоп сурадык. Азыр улуттап. Атыңыз ким эчеке? Тургунбаева Дилдора. Сизден акча сураштыбы? Ха, анда ориге хаммаге берип бирам. Мен да доору болсо айтып беребиз. Кимге берип? Кайсы дары алдыңыз? Ичимге да өш тургак келтирет. Доору куюшту. Качан ошо ким жанагы эме мен албадым деп отпайбы? Кайсы сумма? Аямге кийин кайтар кийин. Кайтар беришипти. Жок, кайтар беришмеси. Кайсы сом менен? Кайсы эме алды эле ошо? Бояги көрсөткөн. Врач. Сизин көзүңүз чогуу көрүп. Врач эмес, акушеркабыз. Ошол врач. Врач ма, акушеркамы? Билмейм аны. Өш кыз алды. Сиз неге деп алды? Дарыга деп, э? Канча сом алды? 500 сом. Андан апаңыздан канча алды? Апамдан 100 сом алды. 600 сом алды. Мына. Давайте бул ушул эме боюнча правоохранительный органдарга берели. Арыз жазыңыз да, кайрылыңыздар. Жок, эми арыз жаздырып эми эмнеге мында кыйнасыздар? Өзүңөр үйүндө зорго турган. Жок, биз кыйнаган. Арыз эмес азыр. Мен сен төрөй болайын деп. Кыйна эмес, бул проверенный информацияны, да. Жазып бериш керек. Жазып бериш керек да. Проверенный информация боюнча эме кылалы. Ким жазып берет? Жазып берсин бул жак, жазып берсин. Анан кийин органдарга эмелерге соответствующие меры наказаниясын алсын. Ошондо бардыгына урок болот. Камерада көрүп турат, эл көрүп турат да. Эми сиздерде маңдайыңыздарга келип, ой, менен алды акча. Мынча сом алдым, муну адам алды деп турсаң, эми сиздер туруп алып камерага арыз жазып бергиле. Арыз жазбасаңар биз карабайбыз. Эми арыз жазбаса да карабайсыңар. Мени караңыз, сиз мындай провокационный мени кылбаңыз да, туурабы? Эми мондай. Кошуп койдуңуз сиздин өзүңүз. Мындай гана эле. Азыр 500 сом бериңиздер бул жакка. Сиз өзүңүз чыгарып бересизби, кимден бересиз? 500 сомду алдыңызбы? Дактаныңыз барбы? Апаңыз барбы? Апам 5. Точно? Мына. Эми жеке эми соответствующий хорошо. Мындай. Эми кепилдик программа негизинде бекер болгондуктан төрөп караңыздар. Мыйзам бузуу мына налицо. Мыйзам бузуу. Азыр сиздер ошол ким алса ошонун үстүнөн чара көргүлө. Обязательно. Сиздер көрбөйсүздөр, биз көрө албайбыз. Юридически булар өздөрү булар бөлүп. Сиздер буларга чара көрөсүздөр? Биз көрө албайбыз. Биз көрө албайбыз. Биз сунуш беребиз. Көрүңүздөр чара деп. Өзүнүн кызматкерине кантип көрөт бул эже? Бакта көрбөйт. Мен актаган жок, мен айтып атам. Бул эжеге көрбөйт. Анын жетекчилиги бар. Бул болсон. Сиз бизнин төртө сунуштама бересиз, сунуштама бере аласыз. Эми көрүп аткан бул жакта миң деген биздин айымдарга төрөйүм деп аткан, кийин төрөйүм деп аткан аялдарга айтып коюңузчу. Мыйзам кандай? Мыйзам негизинде төрөт бекер. Биз бар дайыма боюнда болгондон баштап, болгондон баштап учот төрөт чыгып кеткенге чейин бекер. Кепилдик программа негизинде бекер. Биз ушуну өзүбүздүн сайтыбызга да айтып элип атабыз. Улам-улам анан кийин мындай фактылар болсо, мен кайрылып кетет элем. Бизде 113 деген ыкчам. Күнүнө канча звонок келет ал? Бизде центральный аппаратта турат ал. Бишкекте. Бирок номер бесплатный. 113 деген бар. 113 чакырган терминалдар ошол боюнча ар бир региондо кандай маселе болуп атса, бизге түшөт ал жактан. Биз анан чара көрүп карайбыз. Чара көргөнүңүздө кандай чара көргөндө биз эми барып эч нерсе кыла албай турбайсызбы? Эми мыйзам ошондой. Чара көргөндө мыйзам биз жазбайбыз. Бизде эмне болсо, биз ошону аткарабыз. Аткарасыздар. Аткарабыз. Кан аткарганыңыздар. Эми мындай да, сен азыр келип туруп саат 6:00 келип туруп мага например мен жумушту 6:00 кийин баштым да, жумуштан кетишим керек. Анан улуп мындай да, эми сен журналистсиң, элдин арасында жүрөсүң, эл менен көп жүрөсүң, туурабы? Биз да чогуу атабыз, биздин өзүбүздүн кызматкерлер да чыгып улам-улам мына такай биздин медицина кызматкерлери менен чогулуш өткөрүп турабыз. Бул маселе боюнча ар дайым. Бирок бир жери бар да, если эл бул болуп атат, ачык эле мен деле өзүм угуп атам, постоянно жетекчиликтерине айтам, эй ропту караңыздар, караңыздар, караңыздар деп. Бирок эми адам деген экенбиз да, адам адашабыз да. Например, акушерка медсестранын аркасынан жүрүп кечирип койбойт, биз жумбайбыз. Бул жерде миң деген адам иштейт. Ошону караш үчүн функционалдык милдетиңерди так аткарылган деп айтып атпайбыз. Биз ошон үчүн программалар өткөрөт. Биз болсо кварталда биз келген сайын өткөрүп, биз коллектив чогултуп сүйлөшүп турабыз. Биз айтабыз, программа госкарантин негизинде, пожалуйста, иштегиле деп. Буга чейин кемчилик кетирип, сиздер акмакчылык кылып, врачтар акча алып коюптур. Камеранын көзүнчө, кыргыз элинин көзүнчө айтып коюңуздарчы, мындан кийин акча алынабы бияктан? Акча буга чейин
алынганга запрет салынып келген, тыюу салынган. Бизде акча алынбайт, бардыгы бекер деп бул эмелерге жазылып илинген, мындан ары дагы контроль болот. Акча алына ушул? Алынбайт. Борбо? Алынбайт. Областтык? Алынбайт. Кес айтасызбы? Кес айтам. Алынбайт. Бизде жок нерселерди өздөрү барып сатып келиши мүмкүн. Азыр сиздер билесиздер. Поставщик жок, эме жок. А так акча акысына алынбайт. Анан элдер баягы эже калп чекегенде жүрбөйбү? Акча алды деп. Лично мен өзүм үчүн жооп бере алам. Мен бирөөдөн бир тыйын алган эмесмин. Жок, кызматкерлериңиз. Кызматкерлердин аркасынан, бардыгынын аркасынан түшө албай экен, аракет кылам. Аракет кылып атам мен. Аракетиңиздерге берекет анда. Аракет жакшы кылыңыздар эже. Мына моо жак эң чоң 113 деген номерге чаласыздар. Келип алсаңыздар. Акчаңызды бердим, канча сом бердим? 500. Йо, 600 сом кайтып бердим. 500 сом бул эже берген. 100 сом бул кыз. Сиздер айтып коюңуз. Эң чоң ушу киши. Карай турган. Камсыздандыруу фондунун Ош аймак башкарма жетекчиси болом. Бизде ыкчам номер бар 113 деген. Төрөт маселеси боюнча кайрылыңыздар. Кандай маселе болсо 113ке кайрылып коюңуздар. Биз көмөктөшөбүз. Вопрос болбойт. Мисал болбойт. Аман эсен көз жараңыздар. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Ош областтык төрөт үйүндө турабыз. Сиздерге ушул жактагы жагдайды көрсөткөнгө аракет кылдык. Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жөнүндө жарандардын медициналык жана санитардык жардам көргөзүү боюнча пациенттердин укуктары Кыргыз Республикасынын конституциясынын 72 беренесинде так медицина боюнча көрсөтүлгөн. Анда эч бир жаран ушул мамлекеттик ооруканалардан төрөөдө акча төлөйт деген нерсе жазылган эмес. Баары бекер. Мындайча айтканда бир топ жакшы жеңилдиктер бар, бирок бул жөн гана кагаз түрүндө реалдуу турмуш бүгүн сиздер көргөндөй. Бул нерсе менен эмнени айткыбыз келип атат? Ушул саламаттыкты сактоо тармагына эмне деген акчалар бөлүнүп атат, эмне деген жардамдар келип атат, кандай деген реформаларды кылып атабыз деп ооз көптүрүп чиновниктер айтып атат, бирок ушул төрөлгөндөн баштап, босогосуна келгенден баштап коррупция менен башталып чыкканга чейин коррупция болуп атат. Бул нерсени жөндөө үчүн ушул нерсеге бут тосуп, ушул нерсенин колуна чаба турган бир гана бул ар бирибиз өз укугубузду билүү, укугубуз үчүн күрөшүү. Ошондо мамлекеттик мекемелер, андагы кызматкерлер өзүнүн функционалдык милдеттерин так аткарып, мыйзам ошондон баштап иштей баштайт. Баарыңыздарга чоң рахмат.